Достор, саламатсыздарбы? Биздин көрүүчүлөр, тынчсыздарбы баарыңыздар? Туугандар, биз Камбардын жанына экинчи сериясын. Бээлери да бар экен, ушул бээлерди, дончак бээлер деп атат. Бээлерин сурайлы, канча бээ чыгат экенин айталы. Тайларын кечээги чыгарылышта көрдүңүздөр. Камбар, кайрадан колуң кармап коеюн. Жакшыбы? Тынчсыңбы? Бээлерди чыгарат экенбиз да. Бүгүн эки бээ бар эле, ака, дончак бээ. Дончак бээлер. Таза дончак бээлер. Каяктан келген бээлер, Камбар? Булар Ростовдон келген. Ростовдон келген. Канчаны тууган бээлер чыгат? Мына бул экини же бирди тууган бээ болсо керек. Точно эмеси жок да. Жаш эле бээ экен да. Жаш бээ бул. Азыр боозбу, кысырбы? Бооз. Бооз. Бооз бекен да. Дончактан качкан. Дончактан качкан. Кудай кааласа, бир дончактар туулат. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бою канча чыгат? Сээри аябай бийик экен. Чыгып керек, 60ка. 55-60тай бар да. Өтө кош бирок. Бул саанбы, саан эмеспи? Жок. Саан эмес. Азо. Салган эмес. Кош болуп өзү. О, мына зырт зырт деп. Көзүм. Мына, туугандар, дончак бээ издегендер болсо, ушул бээлерди көрсөңүздөр болот. Булар жазга алып чыга алсачы, ака, издеп келет адамдарчы. Жазда бээнин баасы көтөрүлөт го. Жазда, кудай кааласа, эми жазга бери калмаш керек да булар. Ушу кышы бою багыш керек да булар да. Биздин ишибиз ушу, алабыз, сатабыз, ака. Эме жок. Кечинде аз маз пайдасын кошуп туруп сата бересиңер, а? Бизде чайкоочу эч качан менчик кылып барбайт. Барбайт, кыйын да. Анча мынча артка кеткен күндөр болот. Эми иш ушу да. Иш ушу, а? Эми, Камбар, бул бээнин баасы канча? 150 000. Кулуну каякта бунун? Бар кулуну? Бул кулун сатылып кеткен. А, сатылып кеткен. Сатылып кеткен полный. 150 000 сом. 150 000. 150 000 сом. Азыбыз кам бар. Мына, туугандар, 150 000 сом. 2000 долларга жетпейт экен. Бастырып кой дагы, кийинкини алып кел, Камбар. Мына. Биринчи номердеги бээ, эки бээ чыгат экен дончак. Андыктан, туугандар, номерлер алдыга коюлду. Чалып сүйлөшүңүздөр. Мына, достор, бири бирине окшогон бээнин экинчиси дагы чыгып калды. Экөө тең дончак экен. Экинчи бээ экен, а, Камбар? А, экинчи бээ, ака. Бул экинчи бээ. Бул Мына дагы жерде эмне деген тавросы бар? 88 дейт. Бул дагы боз. Бул дагы боз. Тавролор бар экен. Чö. Бул аз чарсыраак, ака. Чарсыраак. Булар колго эмне кармалып, булар өзү негизи кош болот экен да. Бул чоң экен, а? Чоң. Чоң экен бээни. Канчаны тууган бул? Жашы кандай? Бешти же алтыны тууган болсо керек. Бешти же алтыны. 9 жаш экен да. Кулдарын сатканбыз да, былтыркыларынчы. Былтыркылар сатылган. Сатылган. Булар жайлоодо жүрдүбү быйыл? Жайлоодо жүрдү. Жайлоодо жүрдү. Салган бирок. Салбады, а? Азыр эми күздө мыяка келип, өзү коюп, үйдө карматып алабыз. Мына, туугандар. Ден соолуктары, жештери булар аябай жесе керек, а? Жеп ичишине гарантия, ака. Жеп ичишине гарантия. Жеш өтө күчтүү. Жөткөрүп эме кылбайбы? Жок. Буттары тазабы? Жок. Кулунду жакшы таштайбы? Эми кудай кааласа, кулунду жакшы берет. Жакшы берет, а? Кандай немеден токтогон? Дончак. Бул деле дончактан токтогон. 100% жооп ягы. Мына боз. Бириси 150 дедің, а? Буну канча дейсиң? Бул деле 150. Бул деле 150. Аз маз кам. Экөө 300. Экөө 300. Бастырып кой. Мына, туугандар. Туугандар, экинчи бээ 150 000 сомго бул да коюлду. Баасын кандай коюлганын, туугандар, жазып калтырыңыздар. Экинчи бээнин мына алды жагын, арт жагын, буттарын көрсөтөйүн. Мына, бастырып туугандар. Чö. Анда эмесе, туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда Камбар сиздерге эки бээни көрсөттү. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды айта бер, Камбар. Дагы көп баягы чек ара маселеси боюнча кичине эме болуп атат да. Өзбекстанга кандай өткөрөбүз, ошагынан көп чочуп калып атат да. Өзбекстанга, Казакстанга, Тажикстанга. Бирок сен көп аттарды өткөрдүң да, мен билишим боюнчачы. Азыр эми ошагынан эме болуп калып атат да. Ойлонуп. Жакшы нерселерди ала албай калып атат да. Коркуп, а? Коркупчу. Эч коркпогула деп айтып кете аласыңбы? Постоянно ишибиз ушул. Андай нерседен эч кыжалатчылык жок. Кыжалатчылык жок. Эгерде өтпөй калса, кайра акча кайтарылат. Кайра кайтарылат. Мына, достор, улантып кетели. Камбар, кайсы жерге келдиң эле? Ушу чек арага. Чек ара маселеси боюнча, а? Ушу чек арага өткөрөбүз. Колдон келет, кыскасы, өткөрүп жүрөсүң. Өзбекстанга, Казакстанга, Тажикстанга. Кудай кааласа, а? Өткөрөбүз. Азыр Тажикстанга дагы эме болуп. Өткөрүш кандай болуп атат деп, Тажикстанга да өткөрөбүз, ака. Өткөрүп атасыңарбы өзү негизи? Кымбатыраак, бирок өткөрөбүз. Өткөрөсүңөр, жакшы. Анда, Камбар, ушу бээлерди, жакшы бээлерди чыгардың. Сенин да иштериң ийгилик, өкөм, а? Рахмат. Базарыңа берсин, соодаңа берсин. Биздин көрүүчүлөр, бээлер жаккан болсо, сиздерден бир класс. Баасы, менимче, аябай жакшы коюлду, 150 000 сомдон. Дончак өзү дагы, бооз бээлер. Кеми дагы болот. Анда бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз соңуна чыкмакчы, туугандар. Бастырып кетер, Камбар. Көрүшкөнгө чейин сак саламат, аман эсен, тынч туруңуздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.